Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Момундардын бакчасы китебинен. Аллах Таала мындай деген: Качан намаз аяктаган соң, жер бетине тарагыла да, Аллахтын ырайымын, ырыскысын издегиле жана Аллахты көбүрөөк зикир кылгыла, балким ошондо ийгиликке жетерсиңер. Абу Абдуллах Абу Зайр бин ал Аввама, андан Аллах ыраазы болсун, Аллахтын элчисинин, Аллах Тааланын ырайымы жана саламы болсун, мындай дегенин кабарлайт: Чындыгында, силерден ким болсо да жип алып тоого чыгып, бир таңгак болсо да отунду жонго артып келип сатсаңар жана ошону себеп кылып Аллах силерди адамдардан сурануудан сактаса, ошонун өзү кээде берип, кээде бербөөчү адамдардын тиленгенине караганда көп эсе жакшыраак. Бухари, Муслим. Абу Хурайра, андан Аллах ыраазы болсун, Аллахтын элчисинин, Аллахтын ага ырайымы жана саламы болсун, мындай дегенин кабарлайт: Чындыгында, силердин кимиңер болсоңор да, бир таңгак отун алып, аны өз жонуңарга болсо да көтөрүп келип сатсаңар, ошонун өзү кээде берип, кээде бербөөчү кимдир бирөөлөрдөн сурангандан жакшыраак деген. Бухари, Муслим. Абу Хурайра, андан Аллах ыраазы болсун, пайгамбарыбыз, Аллах Тааланын ырайымы жана саламы болсун, мындай дегенин кабарлайт: Давуд, ага тынчтык болсун, өз колу менен иштеп тапкан ырыскыны гана жечү. Бухари, Муслим. Абу Хурайра, андан ыраазы болсун, Аллах Тааламдын элчиси, Аллахтын ырайымы жана саламы болсун, мындай дегенин кабарлайт: Закария пайгамбар жыгач уста болгон. Муслим. Ал-Микдама бин Мадакириб, андан Аллах ыраазы болсун, Аллахтын элчисинин мындай дегенин кабарлайт: Өз колу менен иштеп тапкан мыкты тамакты эч ким эч качан жеген эмес. Чындыгында, Аллахтын пайгамбары Дауд, ага тынчтык жана салам болсун, өз колу менен иштеп тапканын гана жечү. Бухари.